Ассалому алейкум, YouTube көрүүчүлөр! Бүгүн биз сиздерге Бишкек шаарына караштуу 1-Май районунун Мурас Ордо жаңы конушунда толук бүтө элек үй тууралуу сиздерге маалымат бермекчибиз. Андыктан бизден алыстабай туруңуздар, биз менен бирге болуңуздар. Сиздерге жарыя кыла турган үй мына ушул. Узун туурасы 6,5га 8,5 болуп эсептелинет. Андан сырткары бул жерде жанында кошумча фундаменти да бар алдында, мынакей, сиздер көрүп тургандай. Плюс бул жерде шагылдар төгүлүп турат, шагыл, кум, бүт баары ушул сиздерге караштуу болот. Бул үй болсо эки этажга ылайыкталып жасалыптыр. Мынакей, сиздер көрүп тургандай, аябай фундаментти бийик, эки этажга ылайыкталган, пескоблок менен курулган, эки катар пескоблок менен курулуптур. Андан сырткары бул жерде огороду да бар. Бул жерге сиздер кошумча курулуштарды курсаңыздар болот жана дыйканчылык, мини дыйканчылык жасасаңыздар да болот экен. Бул огород 4 сотук. Мынакей, алдыда сиздерге айтып өткөндөй, астыдагы фундамент мынакей. Бул жерге да бир эки бөлмө кошуп койсоңуздар да болот, кошумча курулуштарды курсаңыздар болот. Мынакей, бул жерде чоң эшикке ылайыкталып жасалыптыр. Мына бул жер киргенде эле бул жер кухня болуп саналат экен. Мына төр жак кухня болуп саналат. Түштүк жагында жана батыш жагында терезелери коюлат экен. Ал эми бул жерде лестница болот экен, өйдө чыкканга тепкич болот экен. Мына сиздер көрүп тургандай, айнектин тушунда. Ал эми бул жер болсо чоң залга кире турган эшик. Бул жерде аябай чоң калыптыр, чоң аябай эшикке ылайыкталган, чоң эшиктерге ылайыкталыптыр, двойной. Мынакей, киргенде бул бөлмөнүн узун туурасы 4кө 6,5 экен, 4кө 6,5 же 6 метр. Сырты 6,5 болсо, 6 метр болуп калат экен, 4кө 6. Мынакей, сиздер көрүп тургандай, аябай сонун. Мына фундаменттер, сейсмопоезддарды куюп коюптур. Мынакей,